Өзүңүз мага бакырып атпайсызбы? Мен сизге бакырган жокмун. Вы даже удостоверение не показывали, кто вы. Мен водительге көрсөттүм, эже. Нет, удостоверение вы не показывали, честно, я не видела. Көрсөтүңүз. Баса Биздикин. бериңиз, баса бериңиз. Сүрүп атам го, эже. Ооба. Хорошо, мен көрүп атам ошо. Мен өзүмдүкүн көрүп алам. Сүрүп баратам азыр. Ага, ошо таза кыргызга как раз жөнөтүп, анан доказывать этелик да, что Ой, биз любойго жөнөтчү, эже, мен. Ооба, главное ошо. Нет. Нарушили, нет вопросов ал. Биз айтып атпайбызбы, протокол менен төлөйбүз акчаны. Ооба, мыйзам чегинде. Конечно. Ооба, протокол жазып беребиз. Пожалуйста. Проблема жок, эже. Мен сизге мыйзам чегинде 123-эрене менен проблема. Хорошо, мен сиз менен эчтеке не Жазып берем, спорю. эже. Я просто требую, чтобы вы мне Биринчиден, сиз показали. айдоочу эмессиз, менин тиги фотофиксациямды кайра кайра текшерип атасыз. Нет. Эже, сиз мен Жок, көрсөтүңүз. Түгөп берейин десем, мешать этип атасыз. Нет, мен мешать этип берем. Мындай туруп ал. Хорошо, мындай туруп ал. хорошо, Мындай хорошо. туруп ал, ооба, мешать. Уже мен капталда турсам да мешать этмем. Давайте, көрсөткүлө. Эже. Нет, көрсөткүлө я. Биз көрүп коелу. Мен машина на меня оформлена, машина на меня оформлена. Мен азыр жок. Нет, давайте, көрсөткүлө, көрсөткүлө, давайте. Нет, давайте, показывайте, мен канча менен келатканымды доказывайте. Именно машинаңарды чыгарып берем, ошону тартып аласыз, макулбу? Давайте, давайте, аха. Скорость көрүнөбү? Давай, скорость көрүнөбү, чыгаргыла. Ошону тартып алыңыз. Хорошо, Ошо, давай, ошо. давай, давай, аха. Давайте. Я имею право, я гражданин Киргизии, я имею право. Ошо көрсөтүп бердим. Эми көрсөттүңүз, эми что вы стоите? Жок, түшүрө албайм мен. Тарта берсин. Мен эч кандай мешать эткен жокмун. Мен эч кандай мешать эткен жокмун силерге. Же мен мойнуна минип алдым. Мен минген жокмун. Я стою здесь. Лицензияңар барбы, могу немеңерди, видеофиксияңарды көрсөткүлөчү ошону, пожалуйста. Лицензиям бар. М? Биринчиден, айдоочуга көрсөтүп атпайбынбы, эже. Жок, лицензияңарды сурагыла, алып Эмне келгиле. лицензиясы? Арак чыгарган завод эмес. Мен, подожди, сейчас просто көрсөтсүн, анан төлөйбүз, все, вопрос. Протокол. Канча менен келаткан, ошо көрсөткүлө, пожалуйста. Никакой претензия жок. Мен төлөбөйм дебейм, төлөйбүз. Өкмөткө төлөйсүз. Конечно. Почтага төлөйсүз. Ой, төлөйбүз, ооба, мен билем кандай төлөштү. Даже электронном виде төлөйм А, мен. Мейли, кааласаңыз. Билем да мен. Кааласаңыз, аны. Там даже нашей машины нет. Канча менен. Давайте. Беркин баарын бүтүп, буякта аралаштырып салып атыңар. Мен эмне баскан жокмун да аралаштырганды. Мен мешать эткен жокмун. Мен силерге тийиш. Жумуш убактыңызга мешать этип атасыз. Мен сизди кармап атамбы? Колуңузду кармадымбы? Вот скажите, мен сизди тийип атамбы? Кармаган жокмун. Сизди тааныбайм мен, биринчиден, эже. Сизди тозгон да жокмун. Сиз мени токтоттуңуз. Сизди токтоттум. Мен келатам. Ошол машина меники. Меники машина. Көлүңүз. Жок, протокол түзгүлө, давайте, түзүп атасыңарбы? Вот түзгүлө. Ошо түзө бербейсиңер, эмне турасыңар? А мен просто требую своей машины, все. Эми байке, айдоочу байке да. Сиз контактировать этпей туруптуңуз да бири бириңер менен, улам сөз болуп атпайсыңар. Сиз протокол түздүңүз да, байке? А, түзгүлө, ошо штрафын биз төлөп коебуз. Жок, анда байке айтты да бизге протокол, что түзөтү. Силер 60 канча менен келатасыңар. У меня на машине еще есть видеорегистратор. Ошо менен дагы эми бул киши айткан үчүн неме токтоп атабыз да. Жок, байке айтты да, бар деп. Мен видео немеде азыр бүт голосовой жазылган тиякта, машинада. Айтты да. О, мына Куга да, могу Куга. Мына келатпайбы Куга. Мына келатпайбы. И? Куга жок. Мына жок. Мына 58 килограмм. Көр. Да, подождите, подождите, я сфоткаю. Мына мен 58 менен келатканбыз. Все нормально. Просто А бул ушул инспектор токтотуп алып, мына. Зачем сен мени түртүп атасың? Сен эмнеге кол көтөрүп, менин телефонумду чаап атасыз? Вы имеете право? Вы имеете право? Кто сейчас здесь старший? Эмнеге мага кол көтөрөт азыр? Бул эмнеге ана менин телефонумду чаап атат? Вот увидишь, завтра будешь уволен. Көрөсүң, эртең көрөсүң. Вот именно көрөсүң. 58 менен келатканда хотели лохануть, да? Не думайте. Жок, мына 62 менен келатасың деди. Менин видеорегистраторум бар. Мына. А эмнеге могу менин колума чаап атат? Кечиресиз. Уверен айтпагыла да, карап койгула и болду. Жо, силер эмне менин колума чабасыңар телефонду? Сурап койгула, и Я, биз могу жерин эмне туттуңуз? Моякты эмне туттуп Эже, атасыз? жөн тур, эже. Эмнеге тутасыз? Эмнеге тутасыз? Эмнеге тутасыз? Задержка кылдыңар жөн жерде. Жөн жерде задержка кылып, сен эмнеге менин колумду тутасыңар? Эже, колуңуз туткан. Мону ким тутту? Мен кайдан билем Ушул аны? машина менен мына могу киши мени вообще удостоверениеңизди көрсөтүңүз азыр. Эмнеге менин колумду чабасыз? Жолуңуз болсун. Уяты жок. О, көргөнсүңөр да, кыргыздарды ушинтип грузить этип. Мен я вам покажу еще, көрсөтөм мен силерге.